Fakhrul İslam el-Bezdevi özünün usul kitabında yat, kol, cene vacıktın, cüzdün, barbalusu bizim mezhepte negizi belgülü, asli belgülü, sıfatı caşırun mutaşabih. Asli Kur'an-ı Kerim'de var, Allah'tın cüz degen sıfatı var. Cüz, vacık degen. Asli belgülü, bürokanın sıfatı, kanday, caşırun mutaşabih. Bilal bayımız biz. O şunduktan, sıfatı düşünü alvagandıktan, негизи жокко чыгарууга болбойт. Чындыгында Муътазила ушул себептен адашкан деп айткан. Биз түшүнө албайбыз, түшүнө албаган нерсени Кудайга тапшырабыз. Кыжарат болбой эле, ошон андан башка деле Ясин деген түшүнбөйсүн. Сен Каф деген түшүнбөйсүн. Биз билебиз. Куран-ы Каримде аяттарды үчкө бөлүп окуйбуз. Биринчиси аяттардын бардыгын толук түшүнөсүн. Маанисин дагы анан ошондон Кудай Таала бизге эмне айткысы келгендигин дагы. Мисалы үчүн Аллах Таала Куран-ы Каримде соода адал, сүткорлук арам деди. Анык билдик. Араб тилиндеги маанисин түшүндүк жана шариатта сүткорлук процент арам, соода адалды билдик. Экинчиси бар, анын маанисин дагы түшүнбөйсүн, арабчасын дагы билбейсин. Мисалы үчүн Куран-ы Каримде Каф деп суроо келди болду. Тамга бар экенин билесин, бирок анын араб тилиндеги маанисин түшүнбөйсүн сен. Бир тывыш эле болуп турат да. Анын Кудай Таалан бизге каалаган максат түшүнбөй. Бирок сен билесиң, Кудай Таалан сөз экен, ушуга ыйман келтирдик. Кудай эмне максатта түшүрсө, ошого ишендим деп гана өтүп кете бересиң. Каф, Алиф, Лам, Ра, Алиф, Лам, Мим. Дагы эмнелер бар? Мисалы, Ясин, Таха, Нун, кете берет. Үчүнчүсү, араб тилиндеги маанисин түшүнө аласың сен. Бирок Аллах Таала эмне мурат максат кылганын түшүнө албайсың. Мына ушул аяттар. Бул аяттар келгенде ушундай аяттын котормосу, мааниси эмес, котормосу деп айтасың дагы, Аллах Таала эмнени каалаган болсо, Кудайдын өзүнө маалым деп өтүп кете бересиң. Ага териндеп киргенге сага болбойт, урматтуу бир тууганым. Анткени Курандын өзүндө муташабик болгон аяттарды жүрөгүндө бузукку бар адамдар изилдеп чукулайт деп айтып атат. А? Бизге сыноо үчүн жиберилген аяттар. Ошол этият болуп өтүшүң керек. Бул чек ара. İmam Abu Hanife özünün vasiyet kitabında aytat mintu aytkan. Allah Taala arşka muhtaç bolgostun cana aga jaygaşpastan istiva bolgondugun tasdiktaybız. Allah Taala arşka muhtaç bolgostun aga jaygaşpastan istiva bolgon tasdiktaybız. İstivanın manilerini geç aytkanbız. Ildığa düşsünüz daha bir okusak ziyan tibet. İstava sözünün Arap dilinde tüz cana ötme manide koldanılışına caraşa bir kança manisi var. Alar, oturu, caygaşu, bışıp cetilü, tegiz bolu, eğilik kılu, cönü, bagıtalu, kötörülü, cogorulu, cana başka. İmam-ı Hanife öz sözünde istava sözü kaysı manini bildirerine toktolvustun calpılay ele üstüten aytı öttü. Oşunda ele istava sözünün makuluklarına tiyeşeri olgun oturu cana cayaka şu manilerin Allah Ta'ala'a karata koldanuğa bol vustuğun da aytı öttü. Abu Hanife kantı etti Allah Ta'ala arşka muhtaç bol vustun cana ağa cayaka şüpastan istava bolgunduğun tasdıktayız. Al arştı da Arştan başkasını da saktoğuçu. Eğer de al muhtaç bolgondu, anda al makuluklar sıyaktu, ağlandı, carattıp, anı başkaru kalsız bolmağı. Bismillahirrahmanirrahim. 166. bette. Eğer de olturuğa, cana, cayagaşuğa muhtaç bolsa, anda arştı carattkandan burada, carattardan burada Allah Ta'ala kayda bolgon. Al mundan aru taza. İmamdın Kur'an ayetinde aytılgan Allah'ın sıfatın, anın zatına ılayık bolbogon nerseden aruulo menen birge tevil kılvastan üstürten aytıp ötkendigine köngül bur. İmamdın Kur'an ayetinde aytılgan bul kaysı İmam Abu Hanife. İmam Abu Hanife'nin Kur'an ayetinde aytılgan Allah'ın sıfatın, anın zatına ılayık bolbogon nerseden aruulo menen birge tevil kılvastan üstürten aytıp ötkendigine köngül bur. Aytı ötüp kete ver. Çoğun çoğun tafsirleri de aytat, cazıp gelip durup, bunun manisi Allah'a malım de ötüp ketet.
Аллага маалым деп нарака эмне өтүп кетет. Анын затын лайык бул нерседен болбогон нерседен аруулоо менен бирге тәвил кылбастан үстүтөн айтып өткөндүгүнө көңүл бур. Бул салаф аалымдарынын жолу жана бул коркунучсузураак жол. Коркпойсун, адашып алгандан. Эң коркунучсуз жол жана салаф аалымдарынын алгачкы мунда аалымдар жолу ушундай. Ушунда аят бар, анын мааниси кандай экенин Кудайга тапшырдык, биз ыйман келтирдик. Кудай эмнени каалап ушу ыйман өтүп кетебиз. Бул коркунучсузураак жол. Ал эми тәвил халаф аалымдарынын жолу кээ бирөөлөр ал тагыраак жол деп айтышты дейт. Ал эми кийинки аалымдар адамдарга ушинтип айтсаң, алар болбой эле кандай экен, кол эмне, кол болгондо кандай манжасы бар экен, беш манжа бар экен, биздикиндей экен, кандай экен деп ташбих. Аллах таала окшотууга кирип кетип атканынан жок, Аллахтын кол деген Аллахтын кудурет дегени, маанилерини бир ушуга барып такалат деп тәвил кылгандар дагы бар. Ушул дагы туурараак жол деп айткан аалымдардын кээ бирлери бар. Анткени жанагы эки зыяндын жеңилирээгин тандап алыш керек болот. Таптакыр башка маанига айтып кеткенден көрө ичиндеги камтып алган маанилердин бирин айткан жакшыраак дегендейт. Бир аз туруп бул дагы кенен айтылат. Имам Ибн Дакик аль-Ид. Дакик деген эмне? Ун. Ид деген айт. Айт күнкү ун деген сөз. Бул кыссасында окуясы бар. Ушундай апасы бир нерсе болуп башка болуп анын ошол айт күнү унга барганда төрөп койгон, байтал ушунча ун ичинде төрөп койгон ушундай да. Тегирменге барып ошол жерден айт күнү ун керек болуп калды, такыр жок буудай алып нан кылайын деп айт күнү ошол тегирменге барып ошол ун тарттырып атканда төрөлүп калып ошо Ибн Дакик аль-Ид айт күндөгү ундун уулу деп айтылып калган ошол себептен. Ар кандай Хассаф деген башка аттар бар. Ушундай риваяттар айтылат, айтор чоң аалым белгилүү мухаддис хафиз Малики мазхабындагы аалым Мухаммад бин Али аль-Кауси Кауси орто жол тандап минтип айтты дейт. Эгер ага тәвил кылынган маани арабтардын сүйлөшүүсүндө колдонулган мааниге жакын жана түшүнүктүү болсо, анда тәвилди кабыл алабыз дейт. Аллахтын колу деген сыпатты кээ бир аалымдарыбыз кол деген сөз бул кудурет деген мааниде түшүндүрүп айтышат. Кол деген кудуреттүү деп айтылнабы, жокпу араб тилинде? Айтылат экен. Колу күчтүү. Кол келетат. Манастын колу дейт. Күч аскер деген сөз. Кудурет деген мааниде. Эгер ошол айтылып аткан тәбил араб тилинде бар болгон болсо, карапайым адамдарга түшүндүрүп айтып атканда, анда ошол нерсени биз кабыл кылабыз дейт. Ошол нерсе. Ибн Дакик аль-Ид орто жол тандап минтип айтты. Эгер ага тәвил кылынган маани арабтардын сүйлөшүүсүндө колдонулган маанига жакын жана түшүнүктүү болсо, анда тәвилди кабыл алабыз. Эгерде алыс болсо, анда токтоп турабыз. Жок. Анткени тәвил кылып айт десе, кээ бир адамда дароо эле ширкке кирип кетип аткандары бар. Ошолорго ушул тәвилди айтып туруп, макул деп айтабыз. А бирок арабтардын тилинде жок болсо, анда бул нерсеге маани бербейбиз. Ошондой эле Ибн аль-Хумам. Ибн аль-Хумам бул ким? Хидаяга шарх берген Фаткул Кадир деген китептин автору. Чоң аалымдардын бири. Ибн аль-Хумам аль-Ханафи бул өз убагында Хатиматул Мухаккикин, мухаккик аалымдардын акыркысы деп айтылган лакап менен болгон улуу инсан болгон. Акидада Мусайра деген китеби бар, Усулда ат-Тахрир деген китеби бар. Андан сырткары фыкхта ошол жана Фаткул Кадир бар. Андан сырткары Задул Факир деген да китеби бар. Муну устазы Усайд Багдаш таккыл жарыкка чыгарды. Мен студент болуп жүргөндө Такый Усманидин Аяш уулу Ахмад Абдулкайюм Абдураббин Наби ошол Задил Мусафирди сен эме кыл деген мага так кылып чыгар деп мен баштаган элем кичине аракет кылып. Анан мен студент болчумун. Анан кийинчерээк ишке алаксып калып кетти. Кийинчерээк Саид Багдаш жарыкка чыгарды. Ошо менен иш бүттү. Ошондой эле Ибн аль-Хумам диний сабаты жок адамдардын түшүнүгүндө Алланын дене мүчөлөрү бар деген сыяктуу бузук ойдун пайда болуу коркунучунун алдын алуу максатында Аллах тааланын дене мүчөлөрү бар деген сыяктуу бузуку ойдун пайда болуу коркунучунун алдын алуу максатында тәвил кылууга зарылчылыктын бар болуусун айтты. Бар болуусу. Жана башка бир жерде буга тәвилге зарылчылыктын жок болуусу арасындагы орто жол тандап алды дейт. Майданиде келет. Адамдарга акыйда илимин ушундай кылып кеңири отуруп майдалап түшүндүрүп айтып берсек, анда тәвил жок дешибиз керек. Бирок көптөр келбейт мынтип сүйлөп атсам телефондон сөзүн угузбайын деп кайра кайра сүйлөшкө чыгып бияка чыгып өзүнүкүн айткысы келгендер бар. Анан ошолорго кошулуп кеткен карапайымдар бар.
Bular akideni baştan başta uqqan jeri jok, kelgende uqup kalat. Ошолорго айтабыз, шундай сөз түшүнбөй айткан болсо, анын табели мындай. Минтип түшүнсөң болот сен. Анткени ошонун маанилеринин бир мааниси. Мисалы үчүн мектепте көптөгөн сабактар окулат. Физика, химия, астрономия. Анан бирөө келип мектепте эмне окулат десең, ал химия, физика, астрономия десең, ал аны түшүнбөйт да, сен айтасың, мектепте жазууну үйрөтөт дейсиң болду. Жазууну үйрөтүү мектептеги үйрөткөн нерселердин бирөөсү гана. Чынбы? Айтасың, мектепте жазууну үйрөтөт дейсиң болду. Мына шу түшүнсөң сага жетиштүү болот. Башка нерсени түшүнүп албасын деген максатта. Эгер дагы зарылчылык жок, аалымдар бардыгы түшүнө турган болсо, альхамдулилла анда аларга ошол табил жок деп түшүндүрүп айтып кете бересиң. Карапайым адамдар ушундай сага боло берет дегендей сөз мисалы үчүн урматтуу бир тууган.